мындай кимди телефонун кармап туруп, Инстаграмды ачып турчу, кимдин эмне көрүп атканын билсең болот да. Жизнь недолговечна. Будь в нем как путник деп карасаң жалып турат. Бул стресске чыгып калыпсың да. Мен билем. Сен жалгызсың. Бирок жетпedi. Бул влюбленный деп стресске дейсиң да. Уже буну билип койсоң болот, ким эмне көрүп аткан болсочу. Жалаң эле сулуу кыздар көрүп аткан болсо экинчи айлайын деп калыптырчу. Ушундай нерсе. Жалаң эле стрип трицепти, стрипси көрүп калган болсо аял киши, чото күйөөсүнүн курсагы чоң деп койсун. Бардыгы тең субханалла эмнеге өзүнүн бу эмоционалдык состояниясын гана көрөт. Телефонда ошону искусственный интеллект ушунда билет азырчы. Эмнени көп көрсөң ошону чыгарат да. Караңыз канчалык деңгээлде. Сен кимсиң мисалы? Эмне үчүн, эмнени көрүп атасың? Кайсы бактылыкты көздөй баратасың? Жакшылап ойлонушуң керек бул нерсени. Жакшылап ойлонуш керек. Акыл ошон үчүн берилген. Тиктеп туруш үчүн берилген эмес акыл. Акыл субханалла ойлонуш үчүн берилген. Ошо сен ушул жерге келгенде бир аз ойлонуп ал, машалла. Алла пешинеге жазган болсо, бирок бактысыз болуп аткан нерсең болсо түбөлүктүү жазылган жок. Бүгүн Алла бир нерсе менен кыйнаган болсо, демек ошол нерсе менен сени сүйүнтөт кайра. Унутпагыла. Алла таала ушундай зат. Бул дүйнө бизге бүт эле сыноо үчүн келинген иш. Бүт сыноо үчүн. Керек болсо башыңда сыноо экен го. Башыңда сыноо субханалла. Чачың түшүп калса стресс болуп атпайсыңбы? Пересадка кылып атпайсыңбы? Кой турабы? Башыңда чачың түшүп калса да стресс субханалла. Азыр мисалы чачыңарды мисалы лысый алып кое турган болсок, кээ бирлеринер ошон үчүн стресс болуп кепканы баса кийип, мында ар жак менен деле өзүнчө бир жана эмеге дискомфортко өткөрөт да. Эмне үчүн дегенде, бир эле нерсе чачын алып койду да. Болосо өмүр бою эле чачты алып чоңойгонбуз да. Пайгамбарыбыз болсо чачыңарды толук алгыла, же болсо өстүргүлө деген. Биз болсо деген жартысы өстүк, жартысы жок субханалла. Ушундай. Кээ бирлерге чачын ак түшүп калса да проблема. Ушундай бир мындай бактысыз болот. Нерселер менен адамдар бактылуу болот. Бактылык деген эмне? Бактылык деген убактылуу болбойт. Бактылык түбөлүктүү болот. Ошон менен динди айтабыз. Дин бул дүйнөдө бактылуу болот, ахиретте да бактылуу болот. Адам бул дүйнөдө бактылык издеп субханалла жанагындай бир байлыкка, сулуулукка, дагы бир нерсеге умтулган болсо, ага жетиши мүмкүн. Бирок анын акырында субханалла бир нерсе бар. Байлыктын пайдасы жок экенин билесиң, сулуулугунун